Бул нөхөштө мынакей тамарка кызматынын иштеген теплицалары. Ичинде кыярлар көгөттүр, заказ алабыз. Мынакей Абатжан терип атыр кыярларды, азыр барабыз кашына. Дайхан. Мурожат үчүн телефондор коду 96 58 36 36. Мына эгүүдүн жолдорунан үйрөтүп беребиз. Силер сал байыңкырап кетемин дегенди. Мынакей кыярлар. Жибирасан полный күчтө. Барзаттан пайдалана алмайды, бирок мынакей иштеймен деген адамга иштей берет. Бул ысканасы. Мынакей май айында пишип туруп кыярларыбыз. Чүйүп отурмун. Мынакей мандарлап калталап эгес асыларын. Мынакей 12-ге 5 метр теплицабыз. Мынакей морлары бар артында. Буну халталап егилген халатта. Мынакей теплицабыздын ичи. Халтага көчүрүп коюмуз мынакей. Ушундай халатта эгиледи. Кайласаңыз калтанын оозун тигип жаткан халатта эгилсе да болот. Мына мевелери. Мынакей. Bizlerin 5 metrege 1, 2, 3, 4, 5 kadar sektör. Азот бермесең, өзү өсө берет, чыгарып атат.